Урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар, туугандар, в общем, силерге бир кайрылып коеюн дедим эле. Бүт жерлерге баарына барганга аракет кылдык, колдон келишинче кезикчү адамдар менен кезиктик. Эми эртең өзүм туулган Рыбачий, Балыкчы шаарына саат 11де эски базарга келе бериңиздер, суранам. Эски базарга саат 11де, Кудай буюрса, өзүм да барам, баарыбыз барабыз, Кудай буюрса, баарыңарды күтөбүз, Балыкчы шаары. Андан кийин эле саат 4кө, Кудай буюрса деп, эмеге, Бөкөнбай айылына барам, Кудай буюрса, Бөкөнбай айылына барам, Кудайым буюрса, командабыз менен барабыз. Балдарга рахмат, айттырбай дедирбей бүт жерге «Чоң казат» деп тоолордун баарына жаздыртып коюптур, рахмат. Ушуну баарыңар бөлүшүп туруңар, достор. Азыр могу Форма 2 менен 450 000 киши эмеге чыгып кетиптир да, башка жерге шайлайбыз депчи. Каяктан? Анан мага көп суроолор берет: «Каяктан шайлабагыла, силердин паспортуңарды алып ал, жөн эле бизде мынча бала бар» деген эле сөз да. Штабка кирип, а эмеге, урнага киргенде өзүңөр билесиңер кимге шайлашты. Эч кимде контроль жок, андай контроль жок. Анан сиясы өчүп калбайт, эчтеке болбойт. Мына кирип эле оппозициялык партиялар шайлагыла, Чоң казатты шайлагыла. Бизди эң аяк коюп коюптур, биримдикти эң биринчи коюп коюптур. Эми көргөзөлүчү, эң аягынан эң биринчиге чыгалычы, элдер, 16ны шайлагыла. Могу «против всех» деп чуркап жүргөндөр, булар бийликтин проектиси, бийликтин проектиси же обиженныйлар да бүт. Анан эми 40 чоро чуркап жүргөндөн кийин түшүнгүлө да, 40 чоро ошо против всехке чуркап жүрүшөт. Эми уялыш керек да. Канча оппозиционный партиялар чыгып баратат, ошолор шайлагыла. Андан көрө бизди шайлагыла, Чоң казатты шайлагыла, достор. Эртең Балыкчыдан кезигелик, ушунун баарын таратып койгулачы. Мындай Таластан түнкү саат 2де келгем, сахарым көтөрүлүп кетип, кечке жатып атам, үйдө болуп атам. Ошол митинг боюнча толук колдойбуз митингди дагы, бүгүн өтүп аткан, реформа болуп аткан. Эгемендүүлүк бул эң жогорку нерсе. Ошо, достор, силер колдоп туругула, силер поделиться кылып туругула, силер Чоң казатка чоң чоң баннерлерди өзүңөр короңорго, дарбазаңарга жаздырып атасыңар, рахмат. Ушинтип дагы көп көп кылып койгула, достор, рахмат. Силерге ишенебиз биз. Биз карапайым элден чыкканбыз, элге кызмат кылабыз, Кудай буюрса.